Жаңы жыл майрам каяктан келген майрам, мусулмандарга жаңы жылды майрамдаса болобу? Бисмиллахиррахманиррахим. Майрам өзү жакшы нерсе, бирок билиш керек да, майрам кайсы нерсени майрамдаш керек, кайсы нерсени майрамдабаш керек, кайсы нерсе майрам, кайсы нерсе майрам эмес, кайсы нерсе чыныгы майрам, кайсы нерсе жалган, кайсы нерсе өзүбүздүн майрам, кайсы нерсе башка элдин майрамы. Ошону жакшы билиш керек да. Ошо майрам десе эле баардык элдердин майрамына кошулуп эле эл кылганды кылып, адан ашып кетип, ысырап кылып, ойда келгенин жасай бербеш керек. Мисалы мына бизде эч кандай эреже жок. Майрамдар өтө көп. 100ден ашык майрам. Ар кимдин эле майрамы, тил майрамы, куруучунун майрамы, радиочунун майрамы, журналисттин майрамы, аксакалдын майрамы, инвалидтин майрамы, эмне деп ушун 1000 майрам да. Күнүгө майрам. Күнүгө майрам. Бул көп майрам бар, эл өспөйт деген. Көп майрам бар, эл өспөйт. Жана праздный народ дейт. Праздный деген ушу дайыма жазанып алып эле бир ушу шан шөкөттөр менен жүрө берсе элдер. Анда эч качан өспөйт да. Мисалы мына экономика, бизнес, айыл чарба бүт баары дайыма ушу жумушта болууну талап кылат. Жумушта болуш керек, жумушту жакшы аткарыш керек, жумушка көп көңүл буруш керек. Биз кечке чейин майрамда Манастын 1000 жылы, Курманбектин 500 жылы, Курманжандын 150 жылы, да бөлек 1000 майрам да ушундай. Постоянно майрам. Анан кийин өлгөндөрдүн майрамы, баланчанын 90 жылдыгы, баланчанын 80 жылдыгы, баланчанын 50 жылдыгы өлгөнүнө. Ушундай да. Андан тышкары майрамга айлантып, 8 март майрамы, аялдын майрамы, сүйүүчүлөрдүн майрамы, күйүүчүлөрдүн майрамы, пожарниктин майрамы. Эмне деген ушундай кантип ушундай болсун. Анан дагы профессионалдардын майрамы өзүнчө, мугалимдин майрамы, ар ким менен өзүнчө корпоратив, акча жыйнамай, акча коротмой, арак ичмей, ушундай көп жаман болот да. Өзү негизи аз эле ошо майрам. Мисалы мына биз мусулманда айт майрамы дейт. Эки айт бар. Бул эки айт биздин улуу ишибиз менен байланыштуу. Мисалы бирөө орозо айт, биз бир ай орозону аман эсен оорубай сактабай тутуп алдык деп майрамдайбыз. Шуну кабыл кылса экен деп. Анан кийин майрам өткөч, чынында кыйын иш да, чоң аябай кыйын иш. Биздин эң чоң ибадатыбыз намаз. Андан кийин эле орозо. Анан ошо орозону бир жылда бир жолу бир ай тутабыз. Бүт баарыбыз анан ошо аман эсен тутуп да бир майрамдайбыз. Анан кийинкиси Курман айт майрам. Бул бир жылдык биздин мээнетибиз деп айтсак болот. Себебинде ошол жылдын аягында ошо биз ажылыкка барат, биздин туугандарыбыз, жакындарыбыз. Анан ошондо курбандык чалып, бердегилер тияка барбай калганда берден курбан чалат. Анан ошондо биз ошого ажылыкка байланыштуу, чоң бир ибадатка байланыштуу ошол майрамыбыз бар. Ошондо биз бердегилер баарыбыз курбандык чалып, элге эт таратабыз, кийим таратабыз, акча жардам таратабыз. Ошо элдин баары майрамдасын деп. Бул чоң майрам, Курман айт. Ошо бүт колунан келгендердин баары жакшы көргөн дейт, өзүнүн жакшы көргөн козун, коюн союп курмандык кыл. Курмандык деген жакындоо, Кудай Таалага жакындоо. Ошондой майрам да. Бул мааниси бар да.